Ассалому алейкум, Чыңгыз Шер каналынын көрөрмандары, амансыздарбы? Сиздер менен жаңылыгын бөлүшүп кетейин дедим. Биздин курска уже кабыл алып баштадык. Биздин курс Первомайская метрого жылды. Метрого жакын эле жерден атайын мастерской кылып, ошол жерге кабыл алып баштадык. 30 күн курсубуз өтөт. Бир жумада 6 күн курска катышыш шарт. Бул курстун шарттары. Анан бир күндө 3 саат обязательно биздин мастерскойдо болуш керек, курска убакыт бөлүп. Ошондо биздин белгиленген программаларыбыз баардыгын өтүп, үйрөтүп бүтөбүз. Кудай буюрса, келишим түзөбүз курска кабыл алаарда, келишимдин негизинде болот. Анан курсубуз бүткөндөн кийин сертификат беребиз. Бул сертификатыбыз менен ар бир клиентке кирип, кызмат көргөзсө болот. Ошол курска жазылам деген кызыккандар, жазылыңыздар. Өнөргө мүмкүнчүлүк болгондо үйрөнүп алыш керек. Кыргызстанга барганда дагы мээнет кыласыздар. Саламатта болуңуздар, курста жолукканча.